Жаңыл Султангазиева бул ишканада иштегенине аз гана убакыт болсо дагы, кол өнөрчүлөр жамааты менен бат эле тил табышып алган. Кичинекейинен өрнөк согуп, шырдак шырып, жүн тытканга кызыгып, апасынын кашынан чыкчу эмес. Эми минтип өзү апа болгондон кийин өсүп келе жаткан муунга үйрөтүү максаты бар. Бул ушундай өрмөктүн түрлөрү көп эми, мисалы үчүн кажар деп коет, бешкеште деп коет, эки жүздүү, терме, бир жүздүү деп коет. Анан бул термеден мисалы үчүн көп нерсе жасаса болот, сумка жасаса болот, мындай токуп алып, простой токуп алып кийимдер жасаса болот, белдемчи жасаса болот. Кайсы эмне жасайм десең, ошонун материалы сактылып, согуп алып жасасаң көп нерселер жасалат. Ал эми Дилдакан Иманкулова бул ишканада шырдак шырып кызмат кылат. Айрым учурда үйүнө алып кетип ишин бүткөрөт. Анткени бул жакта кааласаң ишканада, кааласаң үйүңдө иштей берсең болот. Отура турган жериң бүт, баары жакшы. Коллектив де жакшы, коллектив бүт жаштар. Анан бирибиз билбегенди бирибизге үйрөтөбүз. Ар кайсы жерден келип иштейбиз да анткени. Бир жерде башкача жасалат, бир жерде башкача жасалат. Анан бирибиздикин бирибиз билип, обмен опытта болуп калат да. Бирибизге бирибиз үйрөтөбүз, билбегендерибизге улам келип, жаштар жакшы, азыр көп келип атышат үйрөнгөнгө. Кол өнөрчүлөрдүн башын бириктирген бул ишканада баш аягы 50 адам эмгектенет. Ачылганына 1,5 жыл болсо дагы чет элдик рынокко чыга алышты. Биз өзү пандемия башталгандан бери иштеп баштадык. Бул багытты алып ага чейин башка багытта болчук. Андан бери ошо пандемия мурда туризм менен иштечик да, анан ошону туристтин агымдары токтоп калгандан бери башка ошонун жанында эмне жумуштар бар деп ушул кол өнөрчүлүктү бет алдык. Анан көбүнчө биздики экспортко иштейбиз, ошо экспортко чыгаралы деп ошо пандемия учурунда кол өнөрчүлөрдүн сыртка сатуулары азайып калгандыктан, ошо туристтер келбей, бул жакта магазиндер жабылып калгандыктан, ошо интернет аркылуу кандай башка булактар менен сатууну көздөп ошо кол өнөрчүлөрдүн башын бириктиргенге аракет кылдык. Ошо 1,5 жылдан бери иштейбиз. Өзүбүз 1,5 жылдан бери өндүрүштүн бир бөлүгүн алып кошо аралашып атабыз. Кошумчаласак, жасалган шырдактарга ою гана салынбастан илгерки эн тамгалар, заманбап гүлдөр жана башка сиздин табетиңизге ылайык шөкөттөр бар. Нурай Кайратова, Келдибек Уланбеков, СТВ.